22-23 апрель Кыргыз Түрк Манас университетинде балдар күнүнө карата уюштурулган Түрк дүйнөсүнүн 3-чү эл аралык фестивалы болуп өттү. Фестивалга Кыргызстан, Түркия, Казакстан жана Өзбекстан өңдүү түрк тилдүү өлкөлөрдүн өспүрүмдөрү чакырылып, жалпы 200-дөн ашык бала катышты. Өлкөнүн келечеги дал ушул жеткинчек жаш муундун колунда. Аларды тарбиялап, билим менен суугарып, келечекке жол көрсөтүү биздин милдетибиз, деп белгиледи университеттин ректору профессор доктор Себахаддин Балжы. Иш-чараны жонглёрлор, акробаттар жана цирк жаныбарлары менен көрсөтүлгөн көргөзмөлөр коштоду. Мындан тышкары университеттин дене тарбия жана спорт жогорку мектеби тарабынан аркан тартыш, жаздык уруш, кап кийме сыяктуу оюндары ойнотулду. Фестивалдын экинчи бөлүгүндө өспүрүмдөр өнөрлөрүн көрсөтүшүп, жалпы 15 команда ат салышты. Жыйынтыгында Балыкчы шаарынан келген жаш жылдыздар тобу биринчи орунга татып, Түркияга жолдомо алса, экинчи орунга Бүчүр тобу ээ болуп, Ысык көлгө 3 күндүк эс алуу жолдомосун алышты. Ал эми 3-чү орунду Агама, Таеля, Аруке би топтору багындырып, Бишкек жана Нарын шаарларында эс алуу жолдомолоруна ээ болушту. Айта кетсек, 23 апрелди балдар күнү деп Түркия Республикасынын негиздөөчүсү Мустафа Кемал Ататүрк белгилеген. Кыргызстанда бул майрам 3-чү жолу белгиленүүдө. Айсель Шамилова, Бексултан Санабек уулу, Медиа Манас.